520 bin yine olup kaldı. Ha, 80 bin yer boşalma, teşe bir yüzden altında. Агахан фондунун астындагы МСДСП КЖ долбоору 2 жылдык чегара айылдарын өнүктүрүү программасынын алкагында иштеп келет. Анын биринчи этабында Тажикстан менен чектеш аймактарда иштеп келсе, ал эми экинчи фазада Өзбекстан менен чектеш бир топ айыл аймактар менен иш алып барууда. Долбоор негизги максаты бул чыр-чатактын алдын алуу, стабилдүүлүктү орнотуу. Ошон менен бирге жергиликтүү айыл өкмөттөрдүн дараметин жогорулатуу, анын арасында айыл өкмөттө жашаган айылдардын дараметин жогорулатуу, аялдардын, кыздар кеңешинин айрыкча мына социалдык жоопкерчилик боюнча дагы жаштарга арналган бир топ окутууларыбыз бар. МСДСП КЖ долбоорунун башкы максаты айыл аймактарды социалдык жактан өнүктүрүү, окуу долбоорлорун уюштуруп, жаштарды ишкердүүлүккө үйрөтүү менен жумушка орноштурууну көздөйт. Долбоордун алкагында инфраструктуралык объектилерди оңдоп түзөө, реконструкциялоо, жаңыдан куруу иштери жүргүзүлөт. Бүгүн долбоордун алкагында иш алып баруу үчүн элеттиктердин билимин өркүндөтүү максатын көздөгөн семинар өткөрүлдү. Долбоор Германиянын тышкы иштер боюнча федералдык министрлиги тарабынан каржыланып, ишке ашырып жаткан АКХ фондунун алдында түзүлгөн МСДСП КЖ коомдук фонду ишке ашырат. Бул экинчи фазасы долбоордун аталышы Баткен жана Солгуй областтарындагы чек ара аймактарды өнүктүрүү долбоору. Долбоордун экинчи фазасынын жалпы бюджети 420 000 евроны түзөт. Ага Баткен облусунун аймагынан 5 айыл өкмөт камтылган. Лейлек районунун Сумбула, Тогузбулак, Маргун. Ал эми Баткен районунун Кыштут, Суубашы айыл өкмөттөрү камтылган. Бул долбоор Баткен районунда Суубашы жана Кыштут айыл өкмөттөрүн өткөрүп атыптыр. Биздин айыл өкмөттүк социалдык объекттерди колдоо боюнча 3,5 миллионго чейинки программаны сунуштады. Биз 3,5 миллионго 4 социалдык объектибизди Таян айылында, Соңмен айылында, Аз айылында курууну пландадык, ишке ашырат буюрса. Бул биринчи колдоо программасында, экинчи 20-га чукул 18 жаштан 35 жашка чейинки жаштарыбызды окутуп берүү программасын киргизилдилер. Арасынан бир жеңүүчүнү аныктап, аларга 2000 еврого чейинки колдоо көрсөтөбүз деген план берип атыптыр. Долбоордун алкагында айыл тургундары ишкердик багытында медиа тармагы боюнча кошумча билимдерге ээ болушат. Өзгөчө жаштарды кесипке ээ болууга, жумуш менен камсыз болууга багыттайт. Айсылуу Абдилаким кызы, Абдиламет Абдиманнап уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.